Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, туугандар, кандайсыздар? Менин катталуучуларым. Участок издегендерге бүгүнкү чыгарылышта участокту көрсөтүп беребиз. Талас областы, Манас району, Покровкада чыгып атат. Бул жакта участок жана фундаменти менен чогуу. Ошондо, туугандар, бул жака келиш үчүн центрдан түп түз эле күн батышты көздөй жүргөндө, Бугрянский мектепти билесиздер го баарыңыздар. Ошодон түп түз эле кайрылганда, ылдыйды көздөй до конца келсеңиздер, ушул Садовой көчөгө түшөсүздөр, туугандар. Мынакей, бул жакта көк ворота, ушундай көчөлөр болот. Анан Садовой көчөгө түшөсүздөр. Бул жакта Түрк Молдо деген бар экен, мен деле тааныбайм. Ушунун эле жанында деди да, азыр көрсөтүп беребиз ошол участокту. Ага чейин келиш жолун болжолдоп көрсөтүп бердим, андыктан жүрүңүздөр. Мына, туугандар, сатыла турган участокко келдик. Мынакей, ушул жак менен бир аз эле келгенде, бир канча, бир 30 метр жүргөндө, мына ушул жакта да. А жанына дагы фундамент куюлду жаңы, бул башка. А сатыла турган участок ушул. Бул жактын общий аянты 20 сотый экен, туугандар. Анан дагы негизи бир аз кошуп берген экен бул жактанчы. Китеп боюнча 20 сотик, анан дагы ошо китепке коштуруп жаздырып алсаңыздар болот экен ашыкчы жеринчи. Ошондо 30га жакындап калат экен да бул жак. А фундаменттин бийиктиги азыр эми болжол менен примерно 1 метрден ашык экен бул. Ичин көрсөтүп беребиз азыр, комнаталарын. Негизи бул кызыл китепке да түшүптүр фундаментчи, чертеж. Ошондо кожоюну азыр Россияда, телефон номерин экранга калтырдым, российский номер, ошого байланышсаңыздар болот. Азыр ичин көрсөтүп берем. Мына, фундаменти калың болуп куюлуптур, 50-дө 50 болуп. Фундаменттин ошондо размери 13ке 13 или 12 13 окшойт да. Комнаталары көп экен аябай, только засыпка кылып, ол дуалын тургузуп берсеңиздер болот экен. Мына, бул тегереги. Фундамент куюп аткан кезде, туугандар, эки кабат арматура бар экен бул жактачы, аябай прочный болуп куюлуптур да бул фундамент. Анан баасына келсек, баасы 700 000 сом менен сурап атат, туугандар. Болору ошол. Дагы ошо экранда номери турат дагы, ошо кожоюну менен да бир кенен сүйлөшсөңүздөр болот, туугандар. Жакшы жерде, Садовой көчө экен бул жактан жак. Бул жака токойго чыгып кетесиздер, анан мындай эле центрга чыгып кетесиздер, жакшы жерде да. Мекен жайы Талас областы, Манас району, Покровкада, туугандар. Анан мал келге да жакшы экен бул жактан, кенен жерде малга.